саламатсыңарбы бүгін силер менен ғайрадан химия предметин андан ары оқып үйрөнүүнү ұланталық. анда эмесе бүгүнкү силерге өтүлө темасына көңіл бұрсаңар. Сабақтың темасы туздар алардың құрамы, жана аталышы Бұл сабақта сілер туздарды номенклатура бойынша атауға үйрөнөсүңөр ошондой эле структуралык жардамы менен туздарды классификациялоого силер менен өткен сабақта кислота деген эмне бул суроого жооп алганбыз эсиңерде болсо керек кислотанын курамы суутектин атомдарынан, жана кислота қалдығынан турат деп айтып өткөнбүз ал эми суутектин атомдору металдың атом менен алмашканда туздар пайда бола тургандыгын структуралық формулалардын жардамы менен түзүп үйрөнгөнбүз анда эмесе бүгүнкү сабактын жүрүшүндө мына тұздар туздар сөз кылмакчыбыз анда менен туздардын биринчи эрежесин алалы көңүл бурсаңар туздар Құрамында металдың атомынан, жана кислота қалдығынан турган татал заттар туздар деп аталат анда алардын жалпы формуласына көңүл бурсаңар жалпы формуласы м э ә менен жасылып турат бул метал дегенди түшүндүрөт жана кислота калдыгы а с асид англис сөзүнөн алынган ошондой эле X, с Y бұлар индекстер болуп саналат мына азыр менен жалпы формуланы жазганды үйрөндүк анда ушул жалпы формуланын жардамы менен бир туздун мисалын алып түзүп көрөлү мисалы алюминий эки со төрт үч жолу бул жерде металлдын ордуна алюминий жазылды кислота калдыгынын ордуна со төрт жазылды ал эми индекстер эки төрт үч экендигин көрүп турасыңар эмне үчүн бул индекстер жазылды азыр силер менен алюминийдин сульфатынын формуласын түзгөндү эске салалык алюминий 3 валенттүү металл билесиңер ал эми қалдығы so со 4 эки валентті, анткени бұл күкірт кислотасынын қалдығы аш 2 so 4 екі, екі суутектин атом менен байланышууга өкен деген өткен сабақта структуралық формулалардың жардамы менен дәлел деген біз. Бұл кислота қалдығы эки анда формуланы түзүү үшін, 2, 3 экөө тең тұрған сан 6, бул жалпы бөлүнүүчү сан алтыны үчкө бөлсөк же жалпы бөлүнүүчү санды алюмний металынын валенттүүлүгүнө бөлсөк алты бөлүнгөн 3 деп жазып алабыз барабар 2 чыгат демек 2 деген бул алюмний атомунун санын көрсөтөт индекс ал эми кислота калдыгы эки анда жалпы бөлүнүүчү санды алтыны 2-ге бөлсөк 3 чыгат 3 деген сан бул кислота калдыгынын санын көрсөтөт демек эсо төрттөн 3 жолу дегенди түшүндүрөт экен Бұн азырсылар менен, емін үшін алюминий 2, SO4, 3 екен деген еске алдық. бұл формуланын оқылышын алюминий 2, SO4, 3 жолы деп оқиуыз. СО4-тің қашан сұртында 3 деген индекс 3 жолы деп оқылады. Бұл тұздың оқылышы алюминий аталышы қантип аталады? Алюминийден сульфаты деп аталады. Емін үшін алюминийдин сульфаты деп аталады. туздарды атоның номенклатурасы қандай ережелерге баш ийет азыр сілерменен менен бир нече тұздардың аталышын эске салып көрөлү көңүл туздардың туздардын номенклатурасын атоды, бірінші мен сілерге туздардың формуласын берейін, андан кейін металдың аталышын андан кейін кислота қалдығының аталышын мисалы барий хлор эки бұл окулушу Әлеме бұл бул тузду кантип атайбыз дин, хлориди деп атайбыз эмне үчүн бул жерде барий металл дин деген мүчө уланат ал хлор болсо туз кислотасынын қалдығы ал хлорид деп окулат мына силер атын билсеңер кислота калдыгынын аталышын оқу китебиңердеги таблицалардан таап аларды қайталап коюшуңар керек мисалы хлор хлорид деп аталат Ушундай эле кийинки тустукун атап көрөлүчү. Алюминий NO3 үч жолу. Бул алюминийдин нитраты деп аталат. Аны мүнтүп окуйбуз. Алюминий металды жасайбыз. Дин деген мүчөнү улайбыз. Ал эми NO3 болсо азот кислотасынын қалдығы NO3 ал нитрат деп окулат. Анда алюминийдин нитраты деп окулат экен. Ушундай эле натрий 2SO4 натрийдин сульфаты Бұл жерде металл натрий дин деген мүчен ұлайыз. со 4 кислота қалдығы сульфат деп аталат дин, сульфаты мына азыр силер менен атаган туздарда металдарды валенттүүлүгү тұрықту болгондуктан аны көрсөткөн жокпуз эгерде өзгөрмө валенттүү метал болсо анын валенттүүлүгүн кошо белгілеп атоо керек мисалы бұл тұздардың аталышына көңіл бурсаңар кийинки туздарды қарайла. мен сілерге азыр тұздарды алардың өзгөрмө валенттүү металдың кошо атын атап туруп анан кислота калдыгын атайсыңар мисалы ферм хлор 3 окуганда ферм хлор 3 деп окуйбуз атағанда темірдің үч валенттүү хлориди дейбиз анткени темир металдың аты дин деген мүчөнү уладык темир үч валенттүү ошондуктан кашандын ичинде рим саны менен үч деп жазып қойдық. окуганда темирдин 3 валентті деп түріп, андан кейін хлор, кислата қалдығын хлоридді деген сөзді қошауыз. Темірден 3 валентті хлориді. Темір өз көрме валентті, екі және 3 валентті, жоғырда 3 валенттісің қарадық, азыр эквалентті тұсын жасып жатам. Феррум NO3-2, анда темірден эквалентті нитратты деп оқылат. Темір металдың аты, дин мүлкесінің ұлайыз темир эки екен экен деген қашан сыртында эки деген индекстен көрүп турасыңар ошондуктан рим санын кашандын ичинде жаздым эки деп ал эми но үч болсо жогоруда айттык азот кислотасынын калдыгы нитрат деп аталат мына ошондуктан темирдин экиваленттүү нитраты деп окуйбуз кийинки формуланы карагыла жездин сульфаты жез дагы өзгөрмө валенттүү эки жана бир валенттүү боло алат өзгөрмө валенттүү элементтерди таблицадан таба аласыңар анда жездин сульфаты деп окулат жез металл дин деген мүчөнү улайбыз экиваленттүү экендигин белгиледик ал эми кислота калдыгы 4 төрт күкүрт кислотасынын калдыгы со төрт сульфат деп аталат ошондуктан жездин сульфаты деп атадық. азыр силер менен жогоруда орто туздардын формуласын түзүп атын атағанды үйрөндүк Емін үшін алар орто тұздар деп аталады. Азыр ережесін оқып көрсіңір. Гөңіл бұралы, орто тұздарда сутек атомы металдың атомы менен толы қорын алмашады. Бұл сөйлемді түшін үшін үшін мен сілерге бұл кислотаны сұныштайын. H2SO4 көріп тұрасыңар сутектің екі атомын. Алемі бұл кислотадан алынған тұсты қарағыла кали 2SO4. Анда сілер көңіл кислотаның құрамындағы эки сутектің атомы тең эки калийдің атому менен толук орун алмашты суутектин атомы жоқ кийинки туздун формуласында бұл жерде калий бир валентті ошондықтан суутек да бир валенттүү болгондуктан эки атомдун ордуна эки калийдин атомун анда структуралық формула менен түзіп далилдейлик күкүрт кислотасынын структуралық формуласын түзгөндү өткөн сабакта үйрөнгөнбүз кислота калдыгы со төрттүкүн жаздым ал эми сутектің атомы Борбордық атом күкүрт менен түздөн түз байланышпайт ал кычкылтектин атомдору аркылуу байланышат ошондуктан бул суутектин атомдору металл менен алмашууга жөндөмдүү анда калий менен алмаштырып жазыш үчүн кислота калдыгын жазып алдык эки суутектин атомунун ордуна эки калийдин атомун жаздым анткени калий бир валенттүү ошондуктан бир гана кычкылтектин атому менен байланыша алат мына азыр силер менен орто туздун формуласын түзгөндө калий сульфаты деген бир валенттүү металдын сульфатын түздүк ал эми эки валенттүү болуп калса кандай болот анда көңүл бургула мына аш эки so төрт ал эми пайда болгон туз калийдин сульфаты анда структуралык формуласын карайлык бул жерде аш эки суутектин эки атомунун ордуна бир гана металдын атому кальций жазылды эмне үчүн структуралык формуланы карасак күкүрт кислотасыныкын билесиңер андагы суутектин атомдору кальций атому менен орун алмашып жатат анда кислота калдыгын жазабыз дагы эки суутектин атомунун ордуна бир гана кальцийдин атомун жазам эмне үчүн анткени кальций эки валенттүү ошол себептен эки байланыш менен байланыша алат бул жерде калийден айырмасы бир гана кальцийдин атому жазылат экен жыйынтыктап жазганда кальций со төрт деп аталат кана балдар силер менен жогоруда орто туз деген эмне экендигин билдик анын аныктамасы менен таанышып формулаларын жазганды үйрөндүк анда билимиңерди текшерүү үчүн алдыдагы суроого жооп берип көрсөңөр суроого көңүл буралы кайсынысы орто туз суроо түшүнүктүүбү мен жоопторду сунуштайм биринчи тузга көңүл бургула натрийдин бир атому эки суутектин атому экинчисине көңүл бургула натрийдин эки атому суутектин бир атому экендигин көрүп турасыңар андан кийинки үчүнчү тозду қарағыла, үч натрийдин атому айырмасы кийинки төртүнчүсүн карагыла эки натрий бир калийдин атому ал эми кислота калдыктары болсо баардыгында тең эле окшош айырмачылыгын көрдүңөр анда мен силерге туура жоопту табыш үчүн багыт берейин биринчи формулада натрийдин бир атому суутектин эки атому кислота калдыгы экинчи формулада натрийдин эки атому суутектин бир атому кислота калдыгы кийинкисин карагыла Натрийден 3 атомы кеслата қалдығы әлемі ақыр қысымда. Натрийден 2 атомы, калидіп 1 атомы кеслата қалдығын көрттірасыңар. Туыра джоып, үшіншісі. Натрий 3, П, О, 4. Бұл ортты тұс. Аңкені, 3 сутектің атомы тең 3 натрий менен толы қорын алмашты. Қалғандар болса, қычқыл тұс, мисалы берінші менен екіншісі анткени сутектің атомдору толук алмашкан жоқ. Бұл учурда кычкыл туздар деп аталат ал эми төртүнчүсүчү бұл қош туз деп аталат анткени үч сутектің атомы тең алмашты бирок қош металл Екі башка металл менен алмашты натрийдин жана калийдин атомдору мындай туздар кош туздар деп аталат орто туздан айырмаланып кычкыл туздарда суутек атому металдын атому менен толук орун алмашпайт ал эми орто толық толук орун алмашат деп айтканбыз анда ошол эле мисалдарды алалык аш эки сo төрт күкүрт кислотасына туура келген калий HSO4 деген тузду алдық. айырмасын байқағыла кислотанын құрамында эки суутектин атому ал эми туздун курамында бир суутектин атому калий менен орун алмашты ал эми бир жазылып турат толугу менен суутек алмашкан жок аны структуралык формула менен далилдейлик мына күкүрт кислотасынын структуралык формуласын билесиңер анын курамындагы суутектин атомдору борбордук атом күкүрттөн кычкылтек аркылуу байланышып алыс болгондуктан начар байланыш болот дагы металдын атом менен алмашууга жөндөмдүү дегенбиз ошондуктан кислота калдыгын болсо ажыратпастан дайыма со төрттү чогуу алып жүрөбүз тобу менен анда карагыла суутектин эки атому турат анын бир гана атому калий менен алмашты бир суутектин атомун өзүн жаздык мына ошондуктан калий аш эс о төрт деген формула келип чыкты бул тузду кантип атайбыз жогоруда калий эки эс о төрттү калийдин сульфаты деп атаганбыз ал эми суутектин атому бар болсо анда гидро деген сөз кошулуп аталат анда бул тузду силер калийдин гидро сульфаты деп атайбыз Қана, балдар силер менен жогоруда орто туздардын аталышын номенклатурасын атағанда кандай эрежелерге таяндык элек ал эми азыр болсо кычкыл туздарды атаганда кислота калдыгындагы суутектин атом санына көңүл бөлүп аташыбыз керек экен анда мен силерге азыр орто фосфор кислотасыныкын сунуштап көрөйүн аны кантип атайбыз үйрөнөлүк көңүл бурсаңар фосфор кислотасынын калдыгын атоо мен силерге Ортофосфор кислотасының формуласын сунуштадым Молекулалық формуласы H3PO4. төрт ал эми структуралык формуласын жазганда суутектин үч атомын фосфор менен түс түз байланыштырбастан үч атомы атом байланыштырдық. байланыштырдық. ал эми төртүнчү қычқылтек, кейінгі тарабына қош байланыш менен түсілді. фосфор кислотасын ким үй тапшырмасын аткарып анда бұл формула түшүнүктүү анда көңүл буралы тузду пайда кылууда бул суутектин атомдору алмашууга жөндөмдүү анда биринчи суутектин атому металл менен алмаша турган болсо анда эки суутектин атому калат бул учурда кислота калдыгын жыйынтыктап жазганда аш эки p о төрт деп жазып аласыңар бир байланышы бош турат ал метал менен байланышат ошондуктан бир сызыкчаны коюп койдук бул Қалдықты ди гидро фосфат деп айтабыз ди деген екі сутектеген түшіндірет. гидро сутектің өзінің аталышы фосфат болсо кислота қалдығы PO4. Бұл түсінікті болды болдубу анда қарағыла егер де екі атом сутекті алып салсақшы анда кислота қалдығын қарағыла бір ғана сутектің атомы қалды. аш екі қышқылтек бош тұрат екі байланышы анда ана жыйынтыктап туруп мындай кылып жазып койсок да болот эки байланышты коюп аш п о деп жазабыз Бұл жерде екі байланыштын ордуна металдың атомдору байланышат же бир валенттүү металл болсо экөө келип байланышат эки валенттүү болсо анда бир эле байланышады. келип байланышат бул калдык гидро фосфат деп аталат ди гидрофосфатта эки суутек гидрофосфатта бир эле суутек болот экен Болса, аңда бұл түшүнүктүү болдыбы? Жоғардағы маалымат түшүнүктүү болса, анда бұл сұраққа жауап берген қиналбайсыңдар. Қайсыт туз? Гидрофосфат деп аталады. Мен жауаптар сунуштайын. Асы көріп тұрасыңдар, 1 натрий, 2 сутек натомы. Бсы 2 натрий, 1 сутек натомы. Всы 3 сутек натомы 3 натриймен менен Кейінсін қарағыла, Ксын. Кальций және 1 сутек натомы. Сұраны мақсатына көңіл бұрғыла. Қайсы туз гидрофосфат деп аталады жогоруда силер менен ди гидрофосфатты жана гидрофосфатты қарадық. азыр сілер гидрофосфатты ғана табышыңар керек анда мен силерге жоопторду сунуштайын бірінші жооп а б Бұл жерде екі туз бар екен гидрофосфаттын Екінші жооп а в үшінші жооп б в төртінші жооп б жана г кана азыр сілер структуралық формуланы салыштырып жыйынтык чыгарган болсоңор туура жоопту таптыңар го деп ойлойм мен силерге туура жоопту сунуштайын өзүңөрдү текшерип көргүлө жооп төртүнчүсү б жана г көңүл бургулачы биринчи формулада натрийден бир атом суутектен эки атом ошондуктан натрий аш эки деп жазып кислота калдыгын жазып койдук төрт кийинки формуланы карагыла б мисалын натрийдин эки атому турат натрий эки деп жазылды суутектин бир атому H деп жазылды кислота калдыгы п 4 төрт жазылды кийинкисин карагыла в мисалын натрий үч п о төрт бул түшүнүктүү ал эми г мисалына карагылачы бул силерге жаңы формула болуп жатат бул жерде кальций эки валенттүү болгондуктан эки суутектин атомуна бир эле кальцийдин атомун жаздык ал эми бир суутектин атому турат анда жыйынтык чыгаралык гидрофосфат деген курамында бир эле суутеги бар болгон туздар анда б г мисалына көңіл бұрсаңар, бір эле суутектин атомын көріп турасыңар мына ошондуктан туура жооп болуп азыр негиздик тұздардың мисалдарын қарап көрөлү негиздик тузда гидроксид тобу кислота калдыгы менен толук алмаш алмашпайт мисалы ферм оғаш екі жолу бул негиз ал эми оаш OH хлор бул негиздик туз курамына көңүл бурсаңар бул жерде 2 оаш OH тобу турат негизде ал эми тузунда болсо бир гана обаш OH тобу демек бир гидроксид тобу же OH тобунун орнына туз кислотасынын қалдығы хлор алмашыптыр анда структуралык формула менен дагы бир жолу карап көрөлү темир экиваленттүү ошондуктан эки сызыкчаны койдум темирдин атому 2 OH гидроксид тобу менен байланыша мына ошондуктан эки обаш койдум бул негиз анда бир гидроксид тобун обаш кислота калдыгы менен алмаштырсак ферум хлор обаш алынат бул жерде гидроксид тобунун ордуна туз кислотасынын калдыгы алмашты бул негиздик туз болуп саналат азыр болсо биздин жашообузда кездешкен дагы кандай туздар бар булардын аталышы менен формуласы менен таанышып алалы көңүл бурсаңар бул кайнатма туз силердин жашооңордо эң маанилүү көп колдонула турган бул тамак аш тузу формуласы натрий хлор окуганда натрий хлор деп окуйбуз туздун аталышы натрийдин хлориди деп аталат ошондой эле сода формуласы натрий аш ц о үч окуганда натрий ш c о үч деп окуйбуз аталышы натридин гидрокарбонаты деп аталат марганцовка формуласын көріп тұрасыңар. калий марганец о 4 деп оқылады. Атағанда калийдин перманганаты деп аталады. демек марганец о 4 кислата қалдығы перманганат деп аталады. кийинкисин қарағыла, бұл мысалдардың ар бирине токтололу ақ мрамор ташы кийинкиси бор, андан кейін ақ таш ташы жалпысынан формуласы оқшош, оқуғанда кальций СО3 деп оқылат. Атағанда кальцийден карбонаты деп атайбыз анда месе, сабақта сабакта үйрендік, артқа артка қайрылып жыйынтыктап коелу силер менен бүйінгі сабакта туздардын классификациясы менен тааныштык орто туздар қычқыл туздар негіздік туздар және қош тұздар бар экендигин билдиңер орто тұз қатарында натрийдин сульфаты кальцийдин сульфаты натрийдин ортофосфаты сияқты мисалдарды қарадық. ал қычқыл тұздарда туздарда тектің атомдор бар дедік. натрийдин ди жана натрийдин гидросульфаты ошондой эле кальцийдин гидросульфатын қарадық. Негіздік тұстарменен менен таңыздық. Құрамында оғаш гидроксид о оғ бар екен деген жана қош тұстарменен менен тааныштык Құрамында металдын екі башка қош метал бар екен деген білдік. Сілер менен бүгүнкү вақта туздардың классификациясы менен таанышуу үчүн алардын структуралық формулаларын жасқанды үйрендік. ал сілер босы болсо окуу китебиңердеги валентті элементтерді таап жана кислота қалдықтарын таап алардың тұздардың формуласын түзгөндү үйрөнсөңөр жана номенклатура боюнча атағанға көнүгүшүңөр керек анда эмесе сілерге бөлінген уақыт менен келіп жетті, кейінгі сабақта сабакта жолугушканга чейин саламатта олға.